Audi Damas. İyi geçiresler. Audi Damas deyim de. Devo Damas. Damas машинасын özbek туғандар Audi'ге дағы оқшаштырып қойшат. Бұл видеода Damas'tың минус плюс жақтарын айтып бөлішемін, қысқаша мүнөздөмөсүн тарихындағы айта кетемін. Ошол себепті видео пайдалуу болот. Акырына чейин көрүп лайк басып подписка болуңуз. Анда месе кеттик. Devo Damas. Эки поколениясы бар. 1991 жылдан баштап 2011 жылдарга чейин иштеп чыгарылган. Корея жана Өзбекстан өлкөлөрүндө бул машина Suzuki Carry деген жапон машинанын моделинин стилинде иштелип чыгарылган. 450 килограммга чейин көтөрө турган болуп, жүк ташуучу ууна катары иштелип чыгарылган. Жана дагы болсо грузовой борттору менен дагы иштелип чыгарылган. Аларды Damas Labo деп коет, же болбосо Labo Damas деп. Моторлорунун объемдору 0,8 литрден турат. 38 аттын күчүнө барабар болгон машина. 96 жылы Өзбекистан өлкөсүндө иштелип чыгарыла баштаган. Арканкы сиденьялары толугу менен жатып, жүк бата турган болуп иштелип чыгарылган. 4 жана 5 ступенден турган механика коробкалары менен иштелип чыгарылган. 100 километрине 6,5 литр гана бензинди жейт. Бул машинанын узундугу 3 метр 230 сантиметр, генендиги 1 метр 400 сантиметр, бою болсо 1 метр 920 сантиметр болуп иштелип чыгарылган. Бул машина тыпыйып 90 жылдары абдан мода дагы болгон. Бул машиналардын арканкы дөңгөлөгү тартат. Мына ушундай толук мүнөздөмөсү тарыхы болду. Минус плюс жактарын айта кетейин. Плюс жактарынан айта турган болсок, машина экономичный. Көрүнүшү жагынан самса сыяктуу даамдуу көрүнөт. Жумуш кылганга мыкты машина. Ичине 7 адам батат. Салон жактары кенен. Шаар ичинде идеалдуу жүк ташуучу машина десек болот. Ходовой жактары дагы жакшы. Башкарганга ыңгайлуу, шустрый машина. Машина тыпыйып резвый. Өзбек тугандар Audi Damas деп коет. Жакшы абалдагы Damas'ты сатып алсаңыз, сизди уят кылбайт, кубандырат. Албетте лимузин катары тойлорго минип барбасаңыз эле болду. Орус тугандар мойнуна алышат, биздин машиналарга салыштырмалуу бул машиналар жакшы деп. Тамаша катары айтайын, бул машиналарды Өзбекстандын криминал браттары минет. Мына ушундай толук плюс жакшы жактары болду. Минус жаман жактарынан айта кетейли. Шумализациясы жок. Машина жесткий. Кышында минбей эле коюңуз. Машинанын ичи суук. 0,8 объем болгондуктан күчү азыраак. Жок дегенде 1,2 кылса болмок. 200 000 километр жүргөндөн кийин моторун капитальный ремонт кылдырганга туура келет. Безопасность жагы дагы вообще жок десек болот. Жада калса өзбек тугандардын өздөрү айтат, бул машиналар аябай опасный машина деп. Бирок канча дагы машина мыкты деңгээлде жасалгаланган машина. Видеодогудай, сүрөттөгүдөй кылып, мыкты кылып жасап минсеңиз,
сиздин жашооңузга жардам берген мыкты бекем машина десем толугу менен жаңылышпайм. Ар бир эле машинанын чоң минус плюс жактары болот. Ошол себептүү бул машинаны сатып алсаңыз болот. Жана жакшы карап минсеңиз дагы мыкты. Мына ушундай Део Дамаск, Chevrolet Damask'тын минус плюс жактары болду. Толук кыскача мүнөздөмөсү болду. Видео пайдалуу болду деп ойлойм. Лайк басып подписка болуңуз. Алдыдагы мыкты видеолорду күтүңүз. Кайсыл машина тууралуу обзор болушун каалайсыз, ошол машинаңызды комментарийге жазып калдырыңыз. Саламатта туруңуз.